Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөт. Мен маалымат иретинде ушул азыр Акылбек Тогузбаев туура эле сунушту айтты, бирок бир жагын айткан жок да. Социалдык товарларга, социально значимый товарларга ставкаларды түшүрүү боюнча өкмөткө ушундай мүмкүнчүлүктү көрсөтүп жатам. Ал эми депутаттар ошого каршы болсо, мисалы унга, такабека каршы болсоңор, алып салууга мен даже макулмун. Мен тамекиге ылды акциздик мындай төмөндөтүү көрсөткөн жокмун. Бул жерде только социально значимый товарлар. Именно кризис учурунда бул мүмкүнчүлүктү өкмөткө берели. Калпта айтсам, мына бул жерде өкмөт отурат, ушуну айта кетсин. Данияр Эрмекович. Рахмат. Дастан Далабаевич, мен дагы ошол сигаретке, арака, бөлөк ошол акцизный товарларга налогду жогорулатканга мен эч качан каршы эмесмин. Мен бүгүнкү күнү дагы ошол ар бир акцизный товарга жогорулатып бергенге макулмун. Сиз эми баягы кандай түшүнөсүз, эмне кыласыз? Мен бир компаниянын лоббировать этип же бир жерден зарплата алып предвыборный компанияга акча сурап жүргөн адам эмесмин. Сизге так даана айтып коеюн, баягы бүгүнкү күнү сизди сотко берсем да соттон утуп алам сиздин сүйлөгөнүңүз боюнча. Бирок мен жигитти кылып сизди сотко да бербейм. Ошо сот сетте сүйлөп атканыңыз. Андан көрө сотко бербейсизби? Мен далилдеп бербеймби сизге? Айкас боюнча мен далилдеп бербейм. Мына сиздин сунуштуңуз бар, кагаз жүзүндө бар, ананты кол коюлган бул жерде. Керек болсо математика бар, ошол менен санап бербейли. Мына министр экономика менен сүйлөштүм, ал дагы айтып атат, эми мага өтө оорчундуу болду. Кабмин дагы ушуну айтып атышат. Урматтуу депутаттар. Сүйлөп атканда сөздү жулуп албаңыз сиз. Ошол айкас боюнча сунуш киргизген. Мен ал боюнча эч качан берген эмесмин дейм. Ал ошол сигареттин 10% гана камтыйт. Ал эч кандай налог түшүрүү эмес бул жерде. Рахмат. Акылбек Сунович, рахмат. Урматтуу депутаттар, мен сиздерден суранып кетем. Каймай чыпагыла.